Саламатсыздарбы, кутмандуу кечиңиздер менен! Мен Айгерим Расул кызы. Бүгүн ушу менин үй бүлөмдүн атынан жолдошум экөөбүз ушу кайрымдуулук кылдык. Негизи эле буга чейин дайыма эле кайрымдуулук кылып келебиз, бирок эч качан ушул чыгып, ачык көргөзчү эмеспиз. Жакында эле ушу Чубак ажы айткандай эле, ачык дагы садака бар экен. Бул башка ушу инсандарга, колунда бар инсандарга стимул болот экен, бизден көрүп үлгү алат экен, башкаларга жардам берет экен. Ошондуктан биз дагы ачык садаканы тартайын деп чечтик. Бүгүнкү күндө төрт бештен балдары бар, эң ошол баягы жакыр үй бүлөлөргө кайрымдуулук болуп атат да. Ошондуктан ар бирине 50 килограмм ун, 5 литр май, макарон, сахар жана башка азык түлүктөрдү элдерге жардам берип жатабыз. Аллах Таала айтты: «Жакшылык иштерде бири бириңер менен жарышкыла. Сооп иштерди биринчи кылгандар бейишке биринчилерден болуп киришет».